Урматтуу айылдаштар, мен Ильязмын. Мынабу азыр көпчүлүктү свет өчүп атат, кайра кайра мага чалып атат. Ошого элдерге түшүндүрүп коеюн деп. Азыр мага менин өзүмдүн үйүмдө свет өчүптүр. Өчкөнүн себеби неме кылыптыр, счетчиктичи 6дан 9га чейин 3 кваттка түшүрүп коюптур. Эртең мененки 6дан 9га чейин, кечки 6дан 9га чейин. Ошого 3 кватт жагып турасыңар, одан кийин анан 5 кватт иштейт экен. 3 кваттка азыр Тефал, Аристон дагы майда чүйдө болсо, уже өчүп калат. Азыр Аристон менен эле лампочка иштетип турсаңар 6дан 9га чейин. Анан көпчүлүгү сурап атат, кантип жандырабыз, кантип жандырабыз депчи. Мына жерде кнопкасы болот, мына счетчиктин мондай турган жеринде. Ушуну могу көпчүлүгүн тешпептир. А так могу бурагычы турат го, ошонун астынан ключтү тыгып, бир басып кое бересиңер. Анан кайра басып турсаңар, счетчик чык деп жана звук чыкты. Звук чыгат, анан свет жанды. Ушинтип эле жандырып аласыңар. Кайра кайра элдер чала бербесин деп түшүндүрүп, группага таштап койтам. Ушу могу бурагычты астында кнопкасы бар, ключтүбү, бирдекеси, ЗМП менен мындай тыгып басып турсаңар, бир басып кое бересиңер. Анан кайра 2-3 секунд басып турсаңар.